Сабак. Саламатсыңарбы, экинчи класстын окуучулары! Мен силер менен кайрадан экран аркылуу жолугуп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Силер сабакка көңүл бөлүп, көп көп ийгиликтерди жаратасыңар деген ишеничтемин. Азыр бизде кыргыз тили сабагы. Анда китеп, дептер, калем сабыңарды даярдап, ыңгайлуу отургула. Бул жерди кандай деп атайбыз? Туура, жайлоо дейбиз. Жайлоодо болдуңар беле? Жакшы. Жайлоонун абасы, суусу кандай? Жайлоонун абасы таза, суусу тонук. Жакшы. Балдар, жайлоо деген сөздү дагы бир жолу айткылачы. Жайлоо. Бул сөздү айтып жатып, үндүү тыбыштарга көңүл бургула. Жайлоо. Кандай үндүү тыбыштарды уктуңар? Үндүү тыбыштар деген эмне? Алар эмненин жардамы менен айтылат? Туура, үндүн жардамы менен айтылат. Башкача айтканда, өпкөдөн чыккан аба же үн ооз көңдөйүндө эч тоскоолдукка учурабай айтылат. Ошол үндөр кээде кыска жана созулуп айтылат. Демек, бүгүн биз үндөрдүн кыска жана созулуп айтылышы жөнүндө сүйлөшөбүз. Бүгүнкү сабакта үндүү тыбыштардын кыска жана созулма үндүү болуп бөлүнүшүн билесиңер. Кыска жана созулма үндүүлөр катышкан сөздөрдү туура айтасыңар жана туура жазасыңар. Ушул алган билимиңерди эмне үчүн керек экендиги жөнүндө түшүнөсүңөр. Эми, балдар, силер байкагандай, жайлоо деген сөздөгү үндүү тыбыштардын айтылышын карайлы. Ал үчүн жайлоо деген сөздү муунга бөлүп алалы. Биринчи муун жай, экинчи муун лоо. Биринчи муундагы үндүү тыбыштын айтылышына көңүл буралы. А, а. А тыбышын айтууда үн кыска гана айтылды. Дагы бир жолу айталы. А, а. Эми экинчи муундагы о тыбышын айтып жатып, о тыбышына көңүл бурабыз. О, о. О созулма үндүү тыбышын айтууда үн созулуп айтылды. Кана, дагы бир жолу айталы. О, о. Азаматсыңар. Демек, үндүн созулушуна карай үндүү тыбыштар кыска жана созулма болуп бөлүнүшөт. Кыска үндүүлөр а, о, у, ө, ү, ы, э, и. Созулма үндүүлөр а, о, у, ü, ö, э. Созулмалар эки тамга катары менен жазылат. Келгиле, анда жогорку эрежелерге таянып, тапшырмаларды аткаралы. Төмөнкү берилген сөздөрдү окуйлу. Даярсыңарбы? Анда баштадык. Сат, саат, ук, ук, жан, жан, ток, ток, эр, эр, уз, уз. Эми бул сөздөрдүн маанисин түшүнүү үчүн ар бирине сүйлөм түзөлү. Ал сүйлөмдөрдү түшүнүп, угуп, маанисин эсиңе сакта. Сат. Малды базарга коюп сат. Саат. Саат 8 болду. Ук. Мени жакшылап ук. Ук. Боз үйдүн ууктарын көтөрдүк. Уз. Уз апалар шырдак жасашты. Уз. Апам уйдун сүтүнөн уз жасады. Эр. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде. Эр. Эрди токуп ат миндим. Демек, сөздөгү үндүү тыбыштардын созулуп жана кыска айтылышы менен сөздөрдүн мааниси өзгөрөт. Эми бул текстке көңүл буруп, чогуу окуйлу. Жайлоодо. Биз жайлоого эс алууга бардык. Бээнин сүтүн, саамалын, кымызын ичтик. Түрдүү оюндарды ойнодук. Жаан жаап өттү. Эс алуу бизге көңүлдүү да, пайдалуу да болду. Текст эмне жөнүндө айтылды? Силер кымыз ичтиңер беле? Ал эмнеге пайдалуу? Бул тексттен саамал деген сөзгө токтолуп, сөздүк ишин жүргүзөлү. Саамал жаңы ачый баштаган кымыз. Бээнин сүтүн эчкинин терисинен тигилген чаначка куюп, түбүндөгү ачыкыга бышып, тынбай аралаштырып туруу менен кымыз болот. Кымыз ден соолукка пайдалуу, дарылык касиетке ээ, улуттук суусундук болуп эсептелет. Эми балдар, тексттеги асты сызылган сөздөргө көңүл бургулачы. Жайлоо, бээ, саамал, түрдүү, жаан, жаап, алуу, көңүлдүү, пайдалуу. Эмнени байкадыңар? Туура, бул сөздөр созулма үндүүлөр катышкан сөздөр. Ушул сөздөрдүн ичинен бээ, түрдүү, саамал деген сөздөрдүн тыбыштарын жана тамгаларын санап көрөлү. Бээ айрым тыбыштары б, э, эки тыбыш, 3 тамга. Түрдүү. Айрым тыбыштары т, ү, р, д, ү. Беш тыбыш, алты тамга. Саамал. Айрым тыбыштары с, а, м, а, л. Беш тыбыш, алты тамга. Бул тапшырмадан кийин кандай жыйынтык чыгарабыз? Туура, созулма үндүүлөр айтылганда бир тыбышты берип, эки тамга менен жазылат. Азаматсыңар. Эми тексттеги жаан, жаап, көңүлдүү, пайдалуу деген сөздөрдү жазууда эрежени колдонуп, дептериңерге туура жазгыла. Жазуу ишине даярсыңарбы? Анда дептериңерди ачып, калем сапты колуңарга туура кармап, сөздөрдү сулуу, таза жаза баштагыла. Жаан, жаап, көңүлдүү, пайдалуу. Жазып жетишсеңер, ушул сөздөрдөн кыска үндүүлөрдү бир сызык, созулма үндүүлөрдү эки сызык менен сызгыла. Эми сызганыңарды чогуу окуйлу. Жаан, жаап, көңүлдүү, пайдалуу. Тапшырманы аткаргандарыбызды доскадан текшеребиз. Ким кыска жана созулма үндүүлөрдү туура белгилесе, ал азамат. Булар эмнелер? Тамгалар. Азаматсыңар. Бул тамгаларды канча топко ажыратууга болот? Туура, эки топко ажыратууга болот. А эмне үчүн? Анткени кыска жана созулма үндүү тыбыштардын тамгалары. Эми буларды салыштыргыла. Эмнелери окшош? Эми булардын айырмасы эмнеде? Айырмасы үндүн созулушуна карай кыска жана созулма болуп айтылат. Жана жазылганда кыска үндүүлөр бир, созулма үндүүлөр эки тамга менен жазылат. Азаматсыңар. Эми, балдар, сабагыбызды жыйынтыктоо иретинде үчүнчүсү ашык оюнун ойнойлу. Ал үчүн бул тапшырманы көңүл коюп карагыла. Туура жообун тапкыла. Кайсынысы ашык? Эмне үчүн? Туура, үчүнчүсү ашык. И, ы тыбыштары созулбайт. Туура эмес сөздү тап. Эмнеси туура эмес? Үчүнчүсү ашык. Себеби жайлоо, бээнин, саамал деген сөздөрдү жазууда созулма үндүүлөрдөн ката кеткен. Туурасын белгиле. Үчүнчүсү ашык. Туура, созулма үндүү тыбышты айтууда бир тыбыш болуп айтылып, эки тамга менен жазылат. Бүгүнкү сабакта эмнелерди билдиңер? Үндүү тыбыштар үндүн Созулушуна карай кыска жана созулма болуп экиге бөлүнөрүн, созулма үндүүлөрдү айтууда бир тыбыш, жазууда эки тамга менен жазылышын, үндүн созулушу менен сөздүн мааниси өзгөрөрүн, ошондой эле ы, и тыбыштары дайыма кыска болушун билдиңер жана тыбыштарды так, туура айтыш керектигин түшүндүңөр. Билим алуу ийне менен кудук казгандай дегендей, ар бир сабакта алган билимиңер эсиңерде бекем сакталып, пайдалуу болушун каалайм. Жыл сайын жайлоого чыгып, ден соолукту чыңдагыла. Кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.